Урматтуу Кудайберген Базарбаевич, ушул келишимди биз 30 жыл ичинде карызга алып атабыз, анан кийин төлөп беребиз. Канча мүнөт ичинде биз өздөштүрөбүз алына турган каражаттар? Эми бул мындай да. Негизги ой биз ушул каражаттын негизинечи жанакы кыйын акыбалга түшүп калган үйлөргө жардам беребиз. Аларды болсо кыска нуска 30 миллион доллар канча мүнөт ичинде биз өздөштүрөбүз. Биринчи жыл канча бөлүм болот? Мында биринчи 10 жылда эчтеке төлөбөйбүз. Жок, бул төлөмө жагынан айтып атабыз. Биз алына турган каражаттар кайсы жака биз сарптайбыз, жумшайбыз? Биз алган, Ооба, ичинде. Биз моркени азыр Кудайым буйруп өткөндөн кийин президент өз колун койгондон Жок, кийин. Кудай буйруп эмес, биз келишимди түзүп, келишим азыр ратификацияны өтүп аткандан кийин биринчи күндөн баштап качан биз баштайбыз? Канча мүнөткө чейин? Биз так азыр айтам, март. Уже апрелде уже ала баштайбыз. 30 миллион доллар. Жок, там уже канча мүнөт ичинде биз 3 транш бар. 3 транш бар. Ошол негизинде алабыз. 3 транш. Биринчи транш, биринчи жыл канча биз жумшайбыз? Бизде биринчи транш бизде так 17 миллион биринчи транш. Андан кийин экинчи транш менен биз 6 миллион. Эми үчүнчү транш менен 7 миллион. Өткөн жолу биз чөө жайына чейин талкууладык. Урматтуу министр мырза, биздин кесиптештерибиз аябай көп суроолорду берип, сын пикирлерди айтып, ошондон бери бүгүнкү күнгө чейин кандай өзгөрүүлөр менен силер келдиңер? Кандай келишимге өзгөрүүлөрдү киргизип коюп силер келишимди алып келип атасыңар? Өзгөрүүлөр барбы? Негизи бул мындай, бул мындай социалдык болуп калды. Негизи бүт бардыгычы биз тарап болуп калды. Мурунку мисалы эл аралык эксперттердин бардыгын биз бияка киргизген жокпуз. Жок. Эксперттердин аралыгында бардыгы жергиликтүү эксперттер. Алардын эмгек акысы мурун $1000 доллар болсо, быйыл болсо, азыр болсо орточо эсеп менен 70 000 сом. Аябай жакшы, бул жагынан биз колдоп атабыз. Жергиликтүү адистерди, дасыкан адистерди биз көбүрөөк колдонушубуз керек, чакырышыбыз керек. Алардын дариметтин биз көтөрүшүбүз керек. Андан кийин ушул жерде жакшы айтышты, жакырчылык статистика боюнча 34%га чейин жетти, туурабы? Статистика боюнча бизге 33-кө жеткен. Ушул жакырчылыкта жашап аткандарга канча алардан пайызы биз жабабыз ушул келишим менен? Ушул бул менен да 33% деген бул болсо 2 миллион 145 000 биздин жарандарыбыз. 2 миллион 145 000 жарандарыбыз. Андан кийин тиги биздики 23 000 жаңы жумуш ордун биз ачабыз. 23 000-ди. Анын ичинде болсо балдары бар. 2 миллион 145 000 кишиден 23 000ге ушул багытталган келишим болот, туурабы? Жок, бул биринчи компонент. Да, экинчи компонент болсо 3 000 бар дагы. Канча? Баш аягы 26 000. Макул. Үчүнчү компонент боюнча канча? Үчүнчү компонент болсо бул негизи эмесчи, окутуу боюнча. Андан кийин сиз жаштарга биз кандайдыр бир көлөмү жумшайбыз деп айттыңыз. Канча жаштарга? 3 000 биздин жаш балдарыбызды биз буларга кесип беребиз. Экинчи компонент боюнча 3 000. Анын ичинде болсо Россиядан келген биздин дагы жарандарыбыз болот. Пособие канча кишиге биз пособие беребиз? Бүгүнкү күндө биз 103 000 үй бүлө, анын ичинде болсо 339 000 балдарга пособие бүгүн берип атабыз.
Канча ар бир кишиге канча миң сом беребиз? Ошондо пособиянын өлчөмү 1200 сом. Мен сизге ушул башталарды өзүнчө Ооба, мен эмне үчүн система кылыпчы берейинчи. Ооба, жок, Кудайберген Мырзабаевич, мен баардыгын окуп чыктым. Ушул келишимди жакшы билем. Атайын сурап атам тактоо иретинде, себеби сиз айткан маалымат азыр бизге берилген, мисалы, каржылоо каражаттардын алуу таблицасына туура келбейт. Ошон үчүн мен азыр тактап атам. Мен түшүнүп берейин. Эмне үчүн? Биринчи, мисалы, пункт боюнча силер 17,5 миллион доллар биринчи компонент боюнча барат. Өткөн жолу биз сүйлөштүк. Бул акча эме жөлөк пул катары кетип атат. Азыр туура келбейт. Сиз айткан көлөмү бияка туура келбейт. Кайсы жерде туура маалымат? Сиз азыр ОЗК түрүндө берилген маалымат же жазуу түрүндө ушул жерде? Акчалай жөлөк пул. Акчалай жөлөк пул биякта 17 миллион 500 миң доллар жазып турат. Ошол. Так болсо 6 миллион экинчи компонентте. Жок, бул толук кандуу силер эме акча бир жолу, мисалы, кишилерге берип, ушул менен кетет. Бул инфратүзүм же мындай өндүрүшкө багытталган долбоор эмес. Бул жөн эле айлык пул силер берип атасыңар бир жолу. Все болду, ушул менен ол менен акча кетти. Жанакы соткантыраак бул эме да өнүгөн эмес да. Ошол. Негизи. Булар болсо бартыңчы чакан ишканаларды ачышат. Демек өткөн жыйыныбызда биз айткан сын-пикирлер ушул эске албай, силер кайрадан ушул эле пункт менен келип атасыңар, туурабы? 17 миллион 500 миң доллар калды. Ошондон бери эч кандай өзгөрүүлөр жок. Силер кайрадан ушул акчаны жөлөк пул катары бир жолу биздин адамдарыбызга, биздин жарандарыбызга берип, анан кийин эч кандай өндүрүш биякта болбойт, туурабы? Инфратүзүм биз түзбөйбүз, эч кандай программалар биякта болбойт. Жөлөк пул катары акча кетет, туурабы? Жанакы биз жаңы жумуш орундарды берип атабыз. Жана мен айткандай 23 миң эмечи биздин адамдарга биз жаңы жумуш орун берип атпайбызбы? Жок, бул уже башка компания боюнча. Бул башка компания боюнча кетип атат акча, туурабы? 17 миллион доллар биякта так жазып турат. Силер жөлөк пул катары, акчалай жөлөк пул катары силер бересиңер бир жолу кишилерге. Болду. Вот азыр видеодо, мисалы, презентацияда бул башка компоненттер боюнча бере турган каражаттар. А ушул компонент боюнча биз бир жолу 17 миллион 500 миң доллар бир кишиге, бир жолу кишилерге биз беребиз. Ушундай кетип атат. Жанакы 103 миң үй бүлөгө, анын ичинде осы 339 миң буларга арналган. Ну, быстро эмес, монтип, бул нагат хватает. Айтарым, биз өткөн жолу, урматтуу Кудайберген Мырзабаевич, биз так айтканбыз, көп депутаттар сизге айтышты. Биздин түшүнүүбүз боюнча алына турган насыяларыбыз өнүгүүгө багытташыбыз керек. Бир жолу мындай жеп салганга акчаны албай, биз инфратүзүмгө, өнүгүүгө, өсүүгө багытталган долбоорлорду ишке ашырышыбыз керек. Бизден ушул долбоордун биздин кийинки муундарыбызга бирдеме калтырып коюшубуз керек. Бул компонент боюнча силер жөлөк пулду төлөп, кишилерге бир жолу төлөп, ушул жылда биз 17 миллион доллар, мисалы, аларга берип, кийинки жылы кайрадан ушул эле маселе пайда болот. Кайрадан бир жерден, башка булактардан биз акчаны табууга аргасыз болобуз. Биз бирдемени түзүүгө, долбоорлорду мындай инфратүзүм менен байланыштуу, программалар менен байланыштуу, ишканаларды ачууга алып барышыбыз керек. Ачып атпайбызбы? Жок, силер ачып атасыңар, бирок башка компоненттер боюнча. Негизи проектта ошондой. Ушул биринчи компонент боюнча мен каршымын, башка компоненттер боюнча мен толук колдоп атам. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоор боюнча кенен талкууланды. Урматтуу Кудайберген Базарбаевич, бул жерде негизги максат ушул биздин депутаттарыбыздын ушул аталган акча каражат чыныгы муктаж үй бүлөлөргө жетсе, жана ошол үй бүлөлөр ошол сиздер айтып аткан проектилерди ишке ашырып, ушул сиз айткандай жакырчылыктан чыгып,
кандайдыр бир өнүгүү жолуна түштү деген ой. Андан кийин бир гана нерсе, Кудайберген Базарбаевич эми баардыгы акча алып, аталган иш-чараны толук кандуу баардыгы 100% ишке ашырып кетет дегенден алыспыз. 3 айдан кийин жөлөк пулдан баш тартышат. Кийин ортодо же жөлөк пулдан жок, же аталган иш-чарадан жок, ортодо биздин жарандар кыйналып калбаш керек. Ошол жагында эске алыңыздар, Кудайберген Базарбаевич. Макул. Кандай иш-чараларды жүргүзөсүздөр? Кандай компонентте, кандай критерийлер менен аталган иш-чара жүргүзүлөт? Ошол нерсени эске алып койсоңуздар. Андан кийин эми урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору боюнча башка суроолор жок болсо, добушка кое берейин, урматтуу депутаттар. Каршылык жокпу? Корутунду сиздердин колуңуздарда бар, урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору жогорку кеңештин кароосуна экинчи окууга кабыл алууга сунушталсын. Макул деген депутаттар, добуш берип койсоңуздар. Урматтуу процедурный Мен өткөн токтоп туруңуз, Жок. Урматтууч, мен азыр добушка койдум. добушка сиз азыр эмне коюп атасыз? Мен озвучил аталган мыйзам долбоорун экинчи окууга кабыл алууга жогорку кеңештин кароосуна сунушталсын деген. Ошон үчүн процедураны боюнча айтып атам. койдум. Өткөн жолу биз добуш бербедик беле. Биз чечимди кабыл алдык. Башка чечим болгон. Ушул чечимди биз анда жокко чыгарышыбыз керек. Там четке биз кактык. Четке кагып, эске алынсын биздин сунуштарыбызды. Биз Анда четке ушул- каккан эмеспиз. Анда ушул чечим менен кандай кылабыз? Биз четке каккан жокпуз. Биз аталган мыйзам долбоорун кийинки кароого аталган депутаттардын сунуштары менен кароого деп кабыл алганбыз чечимди. Депутаттардын сунушун эске алуу менен. Бирок бул жерде кайсылдыр бир компоненттер боюнча, сиз айткандай консультанттар боюнча да өзгөрдү, кайсылдыр бир компоненттер боюнча да талаш тартыш маселе бар. Бирок жалпы өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Өзгөрүү бар. Бирок толук кандуу бул жерде депутаттардын сунуштары тилекке каршы алынган жок. Чыңгыз Азаматович. Азыр мен урматтуу депутаттар, Процедурный айтып коюнчу. Шайлоо Карабекович. Чоң рахмат урматтуу ага. Мен жогоруда суроо бердим эле, бул жерде процент жокпу деп. Биздин Иман Нуру фракциянын лидери дагы айткан, Нуржигит Кадырбекович. Процент бул сүткорлук депчи, туурабы? Анан жок дедиңер, бул жерде жазылып турат. 2070 жылдын 15 августунда аяктайт. Бул келишим төлөнүүгө тийиш болгон негизги сумма кредиттин суммасынын 1,25%-ын түзөт. 30 миллион доллар, 1,25, барабар 375 миң доллар, жыл сайын төлөнчү сумма 750 миң акш долларын түзөт. 40 жыл 30 миллион доллар. Башкача айтканда, баары бир келип бул ошол проценти бар экен дегенди түшүнсөк болот да. Руслан Сатылганович. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Бул маселе боюнча мен тиги комитетте айттым элем, 1,125 бул деген пайызы. Кудайберген Базарбаевич айткандай, бир жылда 2 жолу төлөнөт. Ошондо 375. 375 бул 1,125-ин өлчөмүн көрсөтөт. Демек пайызсыз. Пайызсыз, ошону 375-ти. Урматтуу Руслан Сатылганович, бул жерде кредитпи, биз суудабы десек, кредит эмес дедиңиздер. Бул жерде анда сен өзгөртүп айтсаң- коюңуздар. Төлөнүүгө тийиш болгон негизги сумма кредиттин суммасы деп жазылып турат. Шайлообек Карабекович, 375-ти. Мына силер жазылган окуп атам мен. 375 бул жарым жылда бир жолу төлөнгөн акча. Бир жылда 700 миң. 700 миңди көбөйтсөңүз 40 жылга. Ошондо ошол эле сумма 30 миллионду кайрадан төлөп беребиз. Төлөп бересиз. 1,25%, 125. Ошол процент 375 болот. Ошондо жарым жылда бир жолу төлөйбүз. Бул негизги суммасын баягы булар жазып коюшат. 375-ти жарым жылда бир жолу төлөйсүң. Бир жылда 700 миң. кандай болгондо да бир жерде илдирип кетишип бир да процентти төлөп бересиңер деп турабы? Жок, Шайлообек Карабекович, ал деген финансы жагынан керек болсо мен Жакшы сиздерге санап берем. келишим, бирок ошол баягы өндүрүшкө, курулушка, заводко, чоң мындай долбоорлорго иштетсек аябай жакшы болот эле да. Рахмат, урматтуу депутаттар. Мен аталган мыйзам долбоорун кайрадан добушка коем. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Макул. Каршы
Жок, рахмат. Рахмат, Кудайберген Базарбаевич. Урматтуу депутаттар, чоң рахмат. Бул абдан магашин кол, абдан недемде керектүү, пайдалуу да нерсе. Чоң рахмат силерге.